Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, Сурмакан Файызбекова эжекем, жакшысызбы? Кандай результаттар болуп атат? Жаңы результатыңыз менен бөлүшүңүз. Жакшы, айланайын. Ошо менин бир кызымдын жүрөгү ооручу эле, ошондон жакшы болуп аткан. Анан врачтар ошо тромб кетпейт, тромбу бар дейчү да. Анан ошого кечээ күнү көрүнөйүн деп келген экен. Ушу биздин чайлар, кофелерди ичип атат кызым. Анан келсе, аппаратка түшсө, тромб жок дейт. Супер. Анан кийин ишенбей, врачы кайта башка аппаратка алып барып салса, дагы жок экен. Анан кийин мындай болуш керек эмес эле деп, врачы өзү кызыктай болуп, таң калып, аябай эме болгон экен. Биз ойлоп атабыз, ошол кофе, чайлардан эле тромбу кетти кызымдын. Азамат. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, кызым жакшы болуп калды. Азамат. Бул жүрөк оорудан аябай азап чеккен, инсульт алып, базып баратып эле жыгылып калчу. Аллага шүгүр, жакшы, азыр жакшы жүрөт, жакшы келип кетти, кечээ эле келип кетти. Азаматсыз.